Ömür bizden ötüp ketse el emgekten eskersin. Ölkönün bilimleri üstüne emgek singirgen kızmatker, Kırgız Respublikası'nın bilim jana teknika jaatındagı mamlekettik sıylıktın lauriyatı, Profesör Rızkeldi Tabışov, zamandaşlarının esinde ömürün bilimge arınap, gelecek muğundardı tarbiyala östürgön insan katarı kaldı. Gözü tirüü bolgondo, bıyıl 80 jaşka çıkmak. Eğer de bu insandın basıp ötkön joluna göz salsak, төбөсү көрүнгөн, өз мезгилинин билимдүү уулдарынын бири болгон, бүт өмүрүн агартуу тармагына арнап, 54 жыл жогорку окуу жайларда окутуучудан баштап, ректорлукка чейин жетип эмгек өтөдү. Рыскелди Табышев 1943 жылы Талас районунун Долоно айыл өкмөтүнө караштуу Акчар кыштагында төрөлгөн. 1960 жылы мектепти бүтүрүп колхоздо 1 жыл иштейт. Андан соң Борбор Кала Фрунзеге келип окуу жайлардын флагманы Кыргыз мамлекеттик университетинин механика математика факультетинде тапшырып, тагылимге жөндөмү бар студент математика адистигин артыкчылыктуу диплом менен аяктаган. Ошентип идеяга бай билимге сугарылган жаш кадрдын илимге карай узак жолу башталат. Рыскелди Табышев жолдомо аркылуу Скрябин атындагы Кыргыз айыл чарба институтунун жогорку математика жана теориялык механика кафедрасында иш тажрыйбасын баштаган. 1976-1983 жылдары окуу жайдын профсоюздук уюмун жетектеген жана ошол жылдар аралыгында профсоюз мүчөлөрүнүн жана студенттердин социалдык маселелерин чечүүдө көп эмгек жумшаган. Ошондой эле элет жеринен келген студенттерге убакыт бөлүп, окуусун өздөштүрүп кетүүгө көмөк кылган. Al geste bilesler, Kırgız Ayıl Çarbayısı'nda neğizinden başka umutta adamlar göğüşteşken, Kırgızlar bir aşık etse 5% kadar jetçimeste. Ama ayrıca matematika sabahın Kırgız baldar için öte oğur bulgun. Ama şu Kırgız mektep tüptük elgün baldar algışı ayçeli sabahtan giyin atayın suranıp 30-40 baldar oturguzu altı bir konsultatsiya berçelim demiş. Anal жерге келип иштегенден кийин анан кийин кайра ошол кандидаттык илмий даражасын коргоп, ошол 1976 жылдан 1983 жылга чейин ушул профсоюз комитетинин төрагасы болуп иштеген да. Иште ошол жылдарда айрыкча ушу жаш бүтүп келген жаш ошо окутуучуларга ошо квартира маселеси өтө кыйын болгон, жаштарга социалдык бир жардамдар берүү кыйын болгон. Бул киши үйүн да таштап койшу, студент дегенде жаш мугалимдерге ал кеше квартираларды бөлүштүрүү боюнча ошол жогорку профсоюздук органдарга чейин чыгып атып жаш окутуучуларга квартирадан бери алып бергенге мүмкүнчүлүк түшкөн да. Кесиптештеринин айтымында Рыскелди Табышевдин айыл чарба багытындагы окуу жайында ордуу ат көтөргүс. 1991 жылы информатика кафедрасын негиздеп, замандын талабына жараша адистерди даярдоого чыйыр салган. Кафедра азыркы мезгилде маалымат технологиялары кафедрасы аталып, кесипкөй адистер эмгектенип жатышат жана кафедраны Рыскелди Табышевдин окуучусу, экономика илимдеринин доктору профессор Мария Умарова жетектейт. Көптөгөн өзгөрүүлөр болду. Азыр өзүңөр айткандай заман талабы, айтишниктердин заманы, программисттердин заманы, базабыз абдан жакшы, эң жакшы база. Өзүнчө институт, ушул кафедранын базасында өзүнчө институт болуп бөлүндү азыр. Кафедра эмес. Маалымат технологиялар институту, дистанттык аралыктан башкаруу институту болуп эсептелет да. Анан кафедра ушу жалгыз институт, кафедра башка факультеттер менен тең тайлашып азыр баягы өзүнүн ишин жакшы алып барып атат. База абдан жакшы. 100'den aşık kompüterler var, en akırkı ülgüdögü kompüterler var, 200'den aşık studentimiz var. Oşo, muğalimder dedi, sanı 15, doktorlar var, docentler var, kandidatlar var. Al kişi özü bayağı matematik, özü bazası boyunca matematik da. Анан келгенде эле ушул кафедрага келген экономикалык кибернетика деп айтылчу эле кафедра. Анан келген эле жылы бөлгөн да кафедраны. Ушул керек үчүн билип, алдын ала көрө билген үчүн информатиканы бөлгөн да. Ушу канчанчы 90 канчанчы жылдар, уже мына 33 жыл болуп атат. Ошо көрө билип, ушул баары бир керек деп ушул тармак. Анан бөлүп өзүнчө кафедра кылып чыгып, андан кийин базада мына институт түзүлүп атат да. Ошол убакта көрө билген да бир 30 жылдан ашык мурда эле ага. Негизинен ал киши ушу инженердик факультеттерге сабак берчү. Мен анда зооинженерлик факультеттерде окучумун. Ушу бир эки жолу келип калып бизге сабак бергенде чымын учат. Ушу математиканы ушу киши түшүндүргөндө мен ушул күнгө чейин
Al kişide sabah bergen kişide ben görülek. Özün uşunda intelek güçtü. Oşol gezdirde özümüzdere göre atasız. Oşol 60'lıktan ortasında Azırkı Uluttuk Üniversitesi'nin matematika fakültetinin artıkçılık diplomasını bitip gelip uşul cege muhalim olup gelip kalganda Kırgız ayıldan gelgen baldar da düşünüşmedi. Alıp bergezde büyüt barı Orus dilinde ölçüdü sabah. Oşol başkaça düşündürücü bu işi. Bu işi de sabah bergen matematiken men hali görülek mi? Rıskeldi Tabırşıf ölködögü başka okuu jaylarda dağı tajırbası menen bölüşkön 1997 jılı Ишеналы Арабаев атындагы окуу жайга караштуу Бишкек педагогикалык коллежин 3 жыл жетектеген. Андан кийин 2 жыл аралыгында Билим берүү жана Илим министрлигинде билим берүү тармагын өнүктүрүү долбоорунун дирекциясын башкарып иштеген. İlimpos 2003 жылы дагы бир баскычты багындырат. Ал социалдык өнүктүрүү жана ишкердик институтуна ректорлукка конкурстан өтүп 10 жыл башкарган. Ошол жылдар аралыгында институтта 4 илимдин доктору, 25 илимдин кандидаты илимий иштерин коргогон. Андан кийин энергетика жана экономика илим изилдөө институтунда директордун орун басары да болуп иштейт. Ал эмгек жолунда аспиранттарга, илим изилдөөчүлөргө илимий жетекчи болуп, 3 окуучусу илимдин кандидаттары болушту. Рыскелди Табышев 80'den ашык илимий, окуу методикалык эмгектердин жана окуу китептердин автору. 2012 жылы Рыскелди Табышев жана авторлор тобуна жогорку окуу жайлары үчүн окуу китеби эмгеги үчүн Кыргыз Республикасынын илим жана техника жаатындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты ардактуу наамы ыйгарылган. Бул киши мынау социалдык өнүктүрүү институтунда ректор болуп иштеп. Вот ал жерде ошо биринчи түзүүчүлөрү болуп, түзүүчүсү катары болуп. Ошол институтуна тургузуп, ал эми институтуна тургузуу деген чоң нерсе, мунун илимий программасын, окуу программасын уюштуруу, кадрдык маселелердин баарын чечүү. Рыскелди Табышев өзү абдан уюштургуч киши болчу. Вот оратор киши болчу. Ошону аябай жогорку деңгээлде өстүрүп жасады. Анан эми адамда бардыгынан немеси жогору турганы бул адамгерчилик сапат. Бул кишинин жасаган иштери, ысмы биздин көңүлүбүздө, оюбузда көптөгөн жылдар бою кала берет. Замандаштары аны бала кезинен эле чыйрак, так илимге кызыккан мыкты инсан болгонун айтат. Рыскелди Табышев жакындарынын эсинде жашоосунда шайыр, сөзмөр киши катары калды. Балалык кездеги бир чоңойдук. Эми школга келгенден кийин мына школдо окуп жүрдүк. Школдо Рыскелдин эмеси бийик эле. Ошо мындай жасканга дагы мына ондай точный математика, арифметикага абдан бийик болуп мыкты эле. Эгемендик болгондо айыл чарба жоюлду да. Ошондо Рыскелдин бир күлүп айтканы: «Эй Аскар, Аскар, мен банкрот болдум» деп. Анан ой, эмне болгон банкрот десем? Ой, баягы мен бүтүргөн балдардын баары жумушсуз калды. Мурун болсо айыл жерге барсаң, Рыскелди байке кел деп тосуп, баягы эмеден кат ташып тура элек. Абалдардын баары бүгүн жумуш жүрөт деп ушундай деп бир тамашалап баштады да. Эми ушундай тамаша көй сөзгө абдан мындай чукур сүйлөгөн киши эле да. Эми анан адамгерчилиги мындай өтө мындай ачык киши эле да. Илимпос камкор ата да болгон, 3 кызды тарбиялап өстүргөн. Учурда кыздары очор бачар болуп жашоодо өз ордун тапкан. Улуу кызы банктын кызматкери, ортончусу ата жолун жолдоп мугалим, кичүүсү юрист, жубайы Бактыгүл Жумагулова жеке ишкер. Рыскелди Табышев 2021 жылы 78 жаш курагында каза болгон. Уланбек Тиканбаев, Умар Малашев, Ала Тоо 24.